Nolken rayonunda kokongilers tüşümü jiyin alıp, koŋşu ölkölörgө экспорттолууда. Арал айылынын тургуну Эмилбек Осмоналиев 30 сот калча багындагы түшүмүн жыйнап жатат. Багбанын айтымында түшүм өткөн жылга салыштырмалуу жакшы. Бул кирешелүү дарак экен да, сөздүн ачыгы. Но үзүкчүлүк мезгил жылда нормалда акча таңкыс болот, бирок пишип калат да. Анан кийин баасы деле жакшы. Мына жылда эле ушул 100 сомдун үстүндө сатабыз да. Эң болбогуна 100 сом сатабыз да. Быйыл былтырга караганда түшүмү жакшы. Былтыр ошо суук үшүк алып анча деле болгон эмес. Быйыл былтырга караганда түшүмү жакшы, жакшыдай да. Килограмм деле жакшы эле чыгып атат. Багбан алчанын килосун жеринен 130 сомдон саткан. Кардар түшүмдү өзү терип алууда. Эмилбек мырза быйылкы түшүм болжол менен 1 тонна чыгат дейт. Мына жардамчылар терип анан монтуп неме кылып сортировка кылып даяр болуп, мына ушул упаковка болот да. Ушундай кылып упаковка кылып анан Бишкекке алып кетишет эми. Биз өзүбүз терип бере турган болсок 140 тан деп келишкенбиз. Бирок булар өздөрү терип ала турган болду 130 сомдон. Өздөрү жардамчы алып келип терип ала турган болгон да. Ошентип келиштик. Эмилбек мырза өстүргөн алчанын бул сорту 4-чү деп аталат. Өзгөчөлүгү мөмөсү көлөмдүү болуп, узак жолго чыдамдуу келет. А мунун астында дагы ошо майский дегени бар, берки биринчи деген. Ал өткөндө башында эле пишип түгөнгөн ал. А бул эми 4-чү дегени да, жанагы алыс жактарга кете турган. Кокон гилястан да. Ошо Россия, Бишкек ошол жактарга. Чыдамдуу. Биринчиге караганда. Бул азыр эми Бишкектин өзүнө кетип атат. Андан ары Казакстанга кетеби, же Россияга кетеби, ошо аларман өзү билсе керек. Пока Бишкек деп алып атат го бизде. Алча түшүмүнүн терими башталганда жергиликтүү элден сырткары коңшу Базаркоргон районунун тургундарына да жумуш болуп турат. Багбандар түшүмдү жыйнап алууда жетишпей, теримчи жалдаганга туура келет. Теримчилерге күнүнө 500 сомдон төлөнөт. Коконгилерсти убагында үзүп албаса, учуру өткөндөн кийин сатуу жагы кыйын болот. Биз ушул айылдарга келип, мына Базаркоргондон келип, мына ошо эженин багы бар экен, мына гилерзин терип атабыз. Күнүнө 500 сомдон иштейбиз. Ушу турмуш тиричилигибизге жарасын деп келебиз. Биз уже бүгүн 3-күн ушул коңшулардына кирип терип жүрөбүз. Бул эми сортировка кылып атабыз, тердик, үздүк, анан коробкаларга упаковка кылып беребиз. Булар алып кетишет ушу. Эми тиричилик деп жүрөбүз, теребиз жакшы, мына ушул жактарда келиштирип жүрөбүз. Коконгилас негизинен жакшы түшүм байласа, бир түйүнөн 200 килого чейин берет. Эмилбек мырза мөмөнү терип алгандан кийин алча багын кыйыштырууну көздөп турат. Себеби мөмө дарактын аралыгы жакын отургузулуп калгандыктан түшүмдүүлүгү төмөн болууда дейт. 100-200 килограммга чейин бериш керек деген неме көп угам да сөздөрдүчү. Эми ошондой багбан жакшылап караган адамдар бар да. Нолкен районунда, район жактарда дагы ушундай эккендер бар бизге окшоп. Алардан ошентип көбүнчө угам да. Сенин айтышың боюнча сеники аз деп калат да. Кийин эми аз болгондугунун себеби ошо мен мына калыңдыгынан көрүп атам да, жакын эгилип алган да. Бул канчалык арасы алыс болсо ошончолук чоң болот экен да. Анан немени дагы күн жесе даамы дагы ширин болот экен. Анан арасынан шамал өтүп туруш керек экен да. Шамалдап күн жеп турса анан жакшы пышат экен, немеси чоң болот экен. Анан кийин мөмөнү дагы жакшы алат экен да. Килограммдан 130 дана акча. Коконгилес аралдыктардын негизги киреше булагына айланган. Багбан Алтын Мусаевдин айтымында жемишке болгон баа туруктуу болуп, эл эмгеги акталууда. Быйыл 40 түп алча багынан 2 тонна түшүм алган. Багбандын белгилөөсүндө Кыргызстандын алчасынын экологиялык тазалуулугу, нукуралуулугу жана мөмөнүн көлөмдүүлүгү, ширесинин көптүгү менен өзгөчөлөнүп, сырттан суроо талап жогору болот. Азыр Бишкекке кетет. Бишкектен анан нары Казакстанга да. Ошол бизден алып аткан адам ошо казактар менен иштешет экен, Казакстанга кетет да. Бул коконгилерс эми казак туугандарыбыздын дасторконунан көрөбүз да эми буларды. Жакшы жакта кокон, буну коконгилерсин жаман жагын көрбөдүк биз. Бүт эле жакшы жактары бар. Жейсин өзүң, компот, варенье кыласың, кеңири. Анан ушундай малда өзүнчө бир доход болуп калат да. Эми мындай адамдар түшүнүп жетип атат да, мына бактан жакшы киреше болушуну билип. Азыр көпчүлүк адам бакка уруп калды да.
А, мына бул былтыркы жаңы эккен багым бул. Жылдын камын ойлосоң эгин айда, келечек камын ойлосоң бак тик демекчи, алча багынан жакшы киреше алган Алтын Мырза бул жемиштин аянтын көбөйтүүнү максат кылып, дагы 35 соттук аянтка 150 түп көчөт тиккен. Айланасын коргоп тосуп көчөткө болгон бардык кам көрүүнү учурунда жасайт. Багбандын алча багы 2 жылдан кийин түшүмгө кирет. Көчөттөрдү былтыр алып келип эктим, былтыр гүлдөдү, бирок кармай албай калды. Быйыл гүлдөдү, ар биринде болбосо дагы черезден 1'den 2'den азыр мөмөсү бар азыр. Эмки жылкыга мындай жегилге чыгып калат да, анан наркы жылкыга уже саттууга чыгат да бул. Ооба, бунун түшүмү жакшы болот, тыйыны жакшы болот. Эл деле билип калды азыр. Мисалы Арал эли азыр көпчүлүгү ушул бакка ыктап калышты да. Шабдолу деле жакшы болот, Кокон келерсе деле жакшы болот. Ушу бактан жакшы болосун да негизи. Алтын Мырза жерди корутпай дыйканчылыкты максаттуу пайдаланганды мыкты билет. Алча көчөтүн аралатып пахта өстүргөн. Суу жеткен аянтты бош калтырбайт. Арасына пахта эгип салдым. Былтыр биринчи жыл эккенде дарбыз эккенлем. Дарбызды саттык. Дарбыздын деле кирешеси жакшы эле болот, бирок пахтаныкына жетпейт да. Эми араларына быйыл пахта эгип койдум. Пахтан деле түшүмү жакшы, анан пахтан деле тыйыны жакшы. Мындай бош калбасын деп пахта эктим да. Бекер элем калып кеткенден көрө. Бул пахта турецкий пахта. Чигитинин килограммы 250 сомдон турат. 1 килограммы. Анан центнерге 50 центнер, 60 центнерден берет да, мына ал биздин жерде. Гектардын ошондо 5 тонна, 6 тоннадан берет да пахтаны. Нокен районунун Арал айылы негизинен бышыкчылык эрте келген аймак. Мөмө жемиш менен катар жашылча жыйналат. Пияз өстүргөн дыйкандар алгачкы үзүмүн базарга чыгарып, килосун 17 сомго чейин сатышкан. Ушул тапта пияз түшүмүн жыйнап алуу иштери кызуу жүрүп жаткан учур. Бул пияз азыр Кыргызстан территориясында ушу Нокен району Арал айылында 600 гектар пияз болсо, эң эрте пишар майдын 10'dorunda pişip jetiletirken piyaz bizde. İyundun 5-10'dorunda pişip jetiletirken piyazam var. Pışıkçılık baş uşulu Aral aylığında başladı. Mende az 3 hektar piyaz var. Hazır 50 sotegin cüldüm. Dayar ucumda. Dağı 2,5 hektarım turat. 50 sotikten hazır 25 tonla piyaz aldım. Bu ertek sort. Ранный сорт деп коет. Корейский урук. Өзбекстандан алдырганбыз. Килограммын 40 доллардан. Нокен районунун Достук айыл аймагында жашылча жемиштен бадырагынын түшүмү жыйналууда. Жакынкы күндөрү бул аймакта берекеге толгон дарбыз үзүмү башталат. Осман Улан Садыр уулу, Алмаз Сатаров, Ала Тоо 24, Жалал Абад облусу.